10 киловатт күндүн нурунан бекер свет орнотулду, достор. Кашка суу. Мына кезекте күн электростанциябыз. Ушундай кылып жайгаштырдык. Кардардын чатыры мына ушундай жайгашып турат. Көрсөңүздөр болот. Күн болсо бул жерден чыгат дагы, мындайынан өтөт да. Ошондо күнгө бет кылып ушундай кыйгачтыкты жасап бердик. 16 даана панель болду, 8тен 8тен. Ортолорун болсо ушундай кылып ачып койдук, анткени чатыры бир аз мындай бекем эмес экен. Шамал болгондо ушул жеринен чыгып кеткендей кылып, анан бул жерлерге болсо ушундай конструкцияларды жасап чыктык өзүбүз. Чатырдын өңүнө, түсүнө боёдук дагы, анан үстүнө тиги алюминий профилдерди отургуздук. Бул жер бир фаза система. 15 киловатт аккумулятор менен болот, анан 10 киловаттык инвертор болот. Ушул система орточо 7500, 8000 долларга под ключ бүтөт. Кыргызстандын бүткүл аймагы, телефон номерлердин баарын таштадым. Кайрылыңыздар, мына ушундай кооз кылып, четкий кылып сонун жасап беребиз. Кепилдиги бар. Кайрыла бериңиздер, телефон номерлерин баарын таштадым. Ассалам алейкум. Көрүшкөнчө, эмки видеолорго чейин.